Эфирибизди алдыга кайра улантабыз. Көрүп жатканыңыздар НТС каналында таң шоу берүүсү. Биздин кезектеги жылдыздуу коногубуз студиядан орун алып келип калган учуру сиздер сүйүп биз урматтаган. Бул инсанды кичинекей бөбөктөрүбүздөн баштап чоң адамдарыбызга чейин бардыгыбыз бирдей тааныган Кыргыз Республикасынын эл артисти Сыймык Бешекеев агабыз саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Арбаңыздар, кутман таңыңыздар менен жалпы көрөрмандар, жалпы кыргызстандыктар, НТС жалпы жамааты бардыгыңыздар менен кайрадан ушул эфир аркылуу жүз көрүшүп таңерте эшик какпай, терезе чертпей бардыгыңыздар менен амандашканга мүмкүнчүлүк берген НТС жамаатына да ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү биздин союз учурунда бүгүнкүн жөн күн эмес эле, майрам күндөр болуп эсептелчи. Космонавттар күнү. Себеп дегенде ар бир бала, ар бир өсүп келаткан муун анда космонавт болобуз деген, космос учабыз деген тилегибиз бар болчу. Анан андыктан ушул Кудай буюрса бүгүнкү таңда дагы ушул Орозонун күнүндө тилек кылып коелу. Кыргызстандан дагы ушул космоско учкан кыргыз мыкты кыз жигиттери ар бирин болсун. Тилек кылалы. Айтканыңыз келсин. Ошо жогоруда биз дагы сөз кылдык эле. Бир нече жылдар мурун Юрий Гагарин космоско учуп, ошол күндөн баштап баягы кичинекей балдар ар бир бала чоңойгондо ким болосуң десе, космонавт болом деп жооп берген деп. Жерде жүргүбүз келчүбүз анда. Сиздин кичинекей кезиңиздеги мүмкүн кыялдарыңыздын кандай десек, ырчы болом деп кыялданчусуз, бул турган эле нерсе болсо керек. Анан негизи жалпы жөнүнөн алганда жашоодогу кыялдарыңыз орундалдыбы азыр? Бизде негизи ошол маалда ушундай мотивация берсе керек бизге. Ошондой идеология ушундай эле да, союз адам болуп анан бизде баягы көрсөтүүлөр, берүүлөр деле дээрлик жок кезде болгондуктан, кинолор, кинотеатрлар жок болгондуктан биздин айылда анан биз көбүнчө баягы согуш кинолорун баса калып көрөт элек да. Жата калып эле кан түн бир убак болсо да, кимдикин свети өчүп калса, кошунаныкына барып телевизорун кызып калса, ушундай эңсеп деги деп күткөн кинолорубуз эле да, берүүлөрүбүз. Анан ошондон улам мен аскер адам болгум келди. Бир топ жылдар ушул аскер адам болсом, өлкөнү коргосом, анан Афганистанда согуш башталып кетпеди эле. Мен баары ушул Афганистанды тезирээк бүтүрүп келсем деп. Анан Афганистан бүтүп атканда негизи бир топ неме болгон? Эмнеге бүтүп калдым эми барчу? Бир балалык немелер да. Анан аскер адамдан кийин ошол башында ошол учкуч болобуз дедик космонавт. Анан космонавт боло албасыңар кичинекей көз жеткенде себеп дегенде тамдын башынан кардын үстүнө секирип көрдүк да бир топ. Алды убакта кар көп жаачы эле. Анан ошондон баягы туура эмес чыгылып калып анан космонавт болгонуна боло албайт окшойм дедим да менчи. Анан ошо аскер адам болгум келип жүрдү, бирок ошо төртүнчү, бешинчи класстан баштап ушул мени дээрлик өзүмдү өнөр дүйнөсүнө аралаштырдым. Алтынчы класстан ого бетер бул бекемдедим, себеп дегенде конус үйрөнүп калдык. Төртүнчү классында ошол жеңиштин 40 жылдыгы болуп биз хордо ордап калып кароо конкурс болуп биринчи орунду алдык биздин мектеп область боюнча, район боюнча. Анан ошондо баштап менде ушундай дегдеп пайда болду, мен ырчы болушум керек экен, актер болушум керек экен деген. Дагы бир ошо кыялым ушул актер болуш керек болчу, бирок бул кыялым пока орундала элек азырынча. Анан ушул мен өзүм толук кандуу өнөр адамы, өнөр дүйнөсүндө ошо алтынчы класстан баштап дээрлик толук даярдадым десем болот да. Ушул комуз дүйнөсү мени өзүнө арбап, ушу комуз менен ырдалган ырлар күнү түнү ошо репертуарды жаңыртып ырдап, ушул мен сөзсүз түрдө ошол биринчи студияда окушум керек, анан кийин жогорку окуу жайларын, андан кийин окушум керек деген дегиде, экинчиси Кулук Мырза Полотовдун классында окушум керек деп өзүм даярдандым. Анан эми Кудайга шүгүр, ошо балалык кыялым, эңсөөм Кудай орундатты десем болот. Эл адам болдук, эл аралап жүрөбүз, канчалаган өнөрдүн арты менен, канчалаган дүйнөнү кыдырдык, канчалаган адамдар менен жакын туугандаштык, достоштук дегендей. Буюрса кыял орундалып калды. Эми дагы бир кыялым бар, буюрса бул эми эс тартып калгандан кийин ушул өзүмдөгү болгон мүмкүнчүлүктү, өзүмдөгү өнөрдү, ушул кийин шакирттерди жакшылап тарбиялап, бир жакшы мектеп ачсам деген тилекте жүрөт мына буюрса. Негизи шакирттериңизден дагы тарбиялаган билебиз, мисалы Аваз Акимов, элибизге белгилүү ырчы. Негизинен баягы шакирт тарбиялоодо
билбейм, анын да бир өзүнүн жоопкерчилиги бар. Анан кийин ушул окууга чейин канча шакирт тарбияладыңыз? Эми мен өзүм Токтогул атабызды көрбөсөм да, Токтогул атабыздын ырларын ырдадык да биз. Ошондон баштап, Токтогул атабыздан баштап мен Бекбурбековго чейин өзүмдү устат деп эсептейм. Бул чыгармачыл дүйнөнүн ушундай бир демеси бар. Өзүңө чейинки адамдарга таасирленесиң. Анан сөзсүз түрдө өнөр сыйлаган адам ошолорду устат тутуш керек. Жок, мен өзүм эле ушундай болуп калдым, менде устат жок. Мага Кудай ушундай талант берип койду деген бул кичине бир алысты жакынды көрө эле албаган бир жан дүйнөсүн байыта албаган адамдар айтышы мүмкүн. Мен ошондой деп айтам. Түздөн түз негизи санап көрбөптүрмүн, бирок менде тарбия алып өнөр дүйнөсүнө баш баккандар арбын эле. Ошо абасын замандаштары бир топ, ошол Нурлан, Илгиз деген жигиттер, ошол Аскаттар бир топ эле негизи аты бул белгилүү болуп калгандар да. Чыгармачылыкка толуккандуу аралашып кете албай жүргөндөр бар, орто жолдон таштап кетип калгандар бар башка тармакка. Анан бул жагынан эми Кудайга шүгүр эле. Дагы мен өзүм жакындан дагы бир чыныгы устаттык кылып ошол өнөр мектебин ачып анан өзүм түздөн түз тарбия берип баштагандан кийин дагы буюрса булардын катары калыңдайт да. Себеп дегенде бул биз устаттык өнөрдү сапарда жүрүп, гастролдо жүрүп ошол нерсени кылдык да. Абазды болсо мисалы үчүн мен түздөн түз үйдө жашатып 4-нчү классында алып келип алат. Толуккандарга мен ошондо баягы курчтук кылыптырмын, азыркы учур болсо кичине кооптонмокмун. Себеп дегенде бирөөнүн баласын алып келип эле үйгө жашатып өзүңө бала кылып анын ден соолугу биринчиден, анын үйүнө болгон кусалыгы кандай болот. Мен да көп нерсени эмне кылып алыптырмын ошондо. Өтө чоң жоопкерчилик алган экен да. Анан Кудайга шүгүр уят болбой аягына чейин чыгарып, уядан ушул 20 жашында учуруп, анан ушул күнгө чейин, азыркы күнгө чейин эриш аркак баягы ата баладай сырдаш болуп келатканыбыз. Демек биз туура нерсени жасагандыгыбыздын белгиси да бул. Ооба, албетте туура айтасыз. Анан ага эми ыр сураналы сизден. Кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Менин баягы сыясы ургак элек деп коебуз го. Жаңы чыгармадан э? Ушундай жаңы чыгармалардан бирди аткарып берейин да. Көрүшпөй кантип өтөбүз деген чыгарма. Сөзүн биздин замандашыбыз досум Шекербек Адылов жазган. Ыр Кудай буюрса бышып быш элек убагы дагы бир табакты казанга салгандан эт да айтат го бир кайнамы бар дегендейчи. Кудай буюрса бул ырдын да ошондой бир кайнамы бар. Сиздердин назарыңыздарды салып келели. Таныш бойдон экөөбүз билишпей кантип өтөбүз көз таныш бойдон экөөбүз эл көрүшпөй кантип өтөбүз сен келгенге чешкан болуп сезимге аткан таң болуп жүрөккө бердиң жылуулук жүз жылда келчү жан болуп бир тааныш бойдон экөөбүз билишпей кантип өтөбүз көз тааныш бойдон экөөбүз эл көрүшпөй кантип өтөбүз сурайын жарыгым
Öçürbe cürek calını Güyse bir güysin örtenip Gütü göcek pek savırır Bir tanış boydun yıkabiz Giriş peygan gibi tövüz Göz tanış boydun yıkabiz Görüş peygan kötümüz Bir tanış boydan ne köbüz Biliş peygan kötümüz Göz tanış boydan ne köbüz Görüş peygan kötümüz Göz tanış boydan ne köbüz Görüş peygan kibetimiz Gizdeş peygan kibetimiz Degen çıkarma Son natkarı oldu, son çıkarma oldu. Şimdi canınızda oturup, jap jangırınızdı Uğat Hanım adamı, ben ayvay konuştum. Birinçilerden balı var. Kuday buyursa söz türden de görüşözüm. Özüm göksögümge buyursa. Сымыга агай, сизге даярдаган оюнуз бар биздин. Азыр бул жерде көрүп жаткан экрандан сыналгыдан сүрөттөр чыгат. Дал ушул сүрөттө сизге бул оюн жеңил эле болсо керек деп ойлоп атабыз. Кыргыз эл макалдары элибизге сиңген. Аракет кылайын. Сүрөттөр аркылуу чыгат. Ошол кайсыл макал экенин табышыңыз керек. Мындан чыгабызбы, мындан да. Бул сыналгыдан чыгат. Келиңиздер, коюп берип койсоңуздар, биринчи сүрөттү көрөлү. Келиңиз, бул сыналгыдан чыгып атат, кичинекей. Кызга 40 үйдөн тыюу. Туура жооп болду. Сөздөрдө кыз 40 анан кийин үй, кызга 40 үйдөн тыюу. Кийинки сүрөткө өтөлү. Келиңиз. Ит ала. Биринчиси карышкыр, ошону бир. А, бөрү баласы ит болбойт экен. Ооба. Бөрү баласы ит болбойт деген макал болчу. Кийинки сүрөткө өтөлү. Дарак. Жалгыз дарак бак болбойт. Ооба, туура, жалгыз дарак бак болбойт. Кийинки сүрөткө өтөлү. Бул көз коркок кол батыр экен, а? Ооба, көз коркок кол батыр деген макал болчу. Сонун экен бул. Бүттү окшойт, э? Же дагы сүрөттөрүбүз калды. Бар экен. Жөжөнү күздө сана окшойт, а бул? Ооба, жөжөнү күздө сана деген макал. Азамат, сиз келиңиз. Кийинки сүрөткө өтөлү. Бул кайсы макал? Жети өлчөп бир кес экен, э? Ооба, жети өлчөп бир кес. Келиңиз. Жана биздин акыркы макал калды окшойт. Бул биринчи сүрөттө көрмөйм. Киши, кары киши. А, карынын сөзүн капка сал экен да. Ооба. Туура, карынын сөзүн капка сал деген макал болчу. Азамат, сиз колчолор болсун сизге. Бардык макалдарды туура таптыңыз жана кыйналбастан дароо таптыңыз, азаматсыз. Эми жок, башында неме болот экенсиң? Баягы сүрөттөрдү көргөндөн кийин кичине ал макалдарды билет, билебиз бардыгыбыз эле, бирок баягы сүрөттөр менен кичине кош кичине деп болуп калат экен. Жок, кичине бир ойлонууну талап кылат экен. Бирок Кудай буюрса таптым окшойт. Ооба, бардыгын таптыңыз. Негизи эле чыгармачылыкта акыркы жаңылыктарыңыз кандай? Жаңы ыр чыкты, дагы кандай жаңылыктарды күтөлү алдыда? Жаңылыктарды эми негизи азыр ушул баягы Кыргызстан боюнча көптөн бери турне кыла элекмин, жасай элекмин. Ошол нерсени буюрса ишке ашырсам деп турам. Орозодон кийин казарманга көп жылдан бери бар эле экен. Быйыл ошол атамант деген программаны ошол өлкөбүздүн бардык жерине жеткирейин деп ушу сураныштар көп болуп атат. Борборун деле кайда бербей, бизге деле келбейсиңерби деп. Анан эми быйылкы ошол өтө чоң немем, Кудай буюрса аракетим ушул азыр ремонт иштери жүрүп атат. Биз ала турган, ижарага ала турган офистин ордон ошо сыймык өнөр мектеби деп быйыл Кудай буюрса сентябрга ишке киргизем. Бул бери жагы дегендер бир 10 жыл, ар жагы бир 15 жылдан бери тилегим. Эң мыкты мугалимдерди ошо мамлекеттик музыкалык мектептерге теңкайлаша турган мектеп кылабыз деген үмүтүбүз бар, буюрса. Себептен эми генералдык эңсебеген солдат солдат жоокер жоокер эмес да. Биздин да ошондой изги чоң максаттарыбыз бар. Мага канатташ
utaqtaş bolgon janımda şunday koldo körgüzөбүз деген өнөр адамдары буйурса бар. Анан өнөрдү сыйлаган адамдар да бар дегендей. Биз ошол нерсени ишке ашырып, анан эмки жылы эми Кудай буйурса, Кудай бир жаш берсе 50 жаш. 50 жаш эмки чыгармачылыктан ошол 50 жылда 50 концерт деген бирок андан деле көп болот окшойт. Ошол чыгармачылыкта бүткүл дүйнөлүк кыргыз турган жердин бардыгына чыгармачылык сапар менен болобуз буйурса. Анан ошондон кийин толук кандуу мектеп көзүмдөн өткөрөйүн деп өзүбүздөн кийинки моунду тарбиялайлы деген максат болуп атам да. Бул эми ошо жакынкы 1-2 жылдын ичиндеги пландарды кошо айтуудун окшойт. Быйылкыларым болсо ошондой жакында ошол атамант деген ырга баардыгы көктөсүндө деги эле баардыгы көгөрүп даяр болду. Кудай берсе ошондого клип тартабыз. Күн аярасы бүтсө мындай күн ачылса ошол эми жакынкы иш пландарыбыз ошондой. Биздики ошондой, бирок Кудай кандай мүмкүнчүлүк берет ал Кудайдын дагы пландары бар да. Андан озулуп эч нерсе айта албайбыз. Буюрса Кудай буюрса деп туралы. Ошол максаттарды ишке ашырабыз. Ооба, Кудай буюрса максаттардын баары ишке ашсын. Демек мектеп ачылып бир чоң ачылыш, чоң сонун бир жаңылык болот экен. Кудай буюрса быйылкы тилектерибиз ошол. Мен колдогон дагы досторум ошол биз ала турган жерде ошондой даярдап атышат. Анан менчи бир жакшы мектеп болот деген ойдомун. Ал пландарды өзүм баягы неме кылгандан кийин баардыгын көз алдыңан сыдырга салгандай элестетип өткөрөсүң да. Элестетип өткөргөндө мен өзүм кошо окугум келип атат ал жерде. Буюрса. Сонун. Биздин убактыбыз дагы акырындан соңуна чыгып баратат. Агай, сизге бир эркин микрофон берели. Элибизге каалоо тилектериңизден айтып, Рамазан айы менен куттуктап өтүңүз. Эми баардыгыбыз Кудайдан жакшы тилек кылып жараткандан жакшылыктарды суранып атабыз. Бул иштен өзүбүздү үй бүлө үчүн эле эмес, элибиз үчүн, өлкөбүз үчүн, жалпы дүйнө үчүн тынчтыкты сурап атабыз. Ошо тилектерибиздин баардыгын жараткан кабыл кылсын. Өлкөбүздө да чыр болуп, ойдай мыры болуп турсун. Ыр сүйгөн адамдар көп болсун. Өнөр сүйгөн, өнөр баалаган адамдар көп болсун. Ар дайым жакшы күндөрдө жакшылыктын бир ушундай сүйүнүчтүн кабарын угуп ошол сүйүнүчтү, кубанычты берип турганга Кудай ар дайым мүмкүнчүлүк берсин. Баардыгыңыздарга аманчылык, тез соолук. Жакшы күндөрдө, ыр майрамдарда жолугалы.